Саламатсыздарбы, урматтуу, ардактуу кесиптин ээлери, эже, агайлар! Урматтуу билим берүү тармагынын кызматкерлери, мугалимдер, сиздерди келе жаткан 2021-жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Мугалим сокурга көз, дүлөйгө кулак, караңгыда чырак, жан дүйнөгө азык берет. Мугалим чыныгы агартуучу, коомду аппак кылып тазалоочу бирден бир күч. Мугалимдик кесипти туу тутуп, күжүрмөн эмгек менен алып урушуп, чарчаганын билишпей окуткан балдар менен сыймыктанып келген агай эжелерибизди алдыда келе жаткан жаңы жылыңыздар менен куттуктайбыз. Бүгүн эски жылды узатып отуруп, артка кылчайсак, өтүп бара жаткан жыл дүйнө жүзү үчүн оор жылдардан болду. Коронавирус пандемиясынын шартында да окуучуларга билим берүү ишин үзгүлтүүгө учуратпай, аны тынымсыз улантууга зарыл болгон өзгөрүүлөрдү кыска убакытта ишке ашырдыңыздар. Ал үчүн сиздерге алкыш, эже, агайлар. Элге маалым өзүн алып жүргөнү, өз сабагын өтө терең билгени түйшүктүү иштин уланганын далилдейт бөлмөсүндө күйгөн жарык түндөгү. Кандай айтсак, сага мактоо жарашат, ишиңди айтсак, күн кечкирип таң атат. Кайра баштан калп айтканда болобу, эл да аз аздан баркың айтып баратат. Күндө келет жакшы нерсе жараткың, ошондуктан көп түшүмдүү дараксың. Мындан ары жүрө бергин аман соо, сенин ишиң өзүнчө эле опол тоо. Сан жетпеген евро болмок, балким эмгегиңди акча бирдигине которсо. Мугалим миллиондорду таап, өлкөсүнө салым кошо албаса да, өлкө үчүн кызмат кыла турган инсандарды тарбиялоого салым кошо алат. Сиздер балдардын жашоосун өзгөртүү менен өзүңүздүн жан дүйнөңүздү байытып, эмгекке шыктанасыз. Жаңы жылда сизге жаңы бийиктикке жетип, жаңы ийгиликтерди жаратып, жаркын маанайда жүрүп, жылдызыңыздын жанып туруусуна тилектешпиз. Мезгил деген учкан куш, кармап аны токтотуп тура албайсың. Мына минтип жыл жаңырганы, өмүрдөгү дагы бир жаңы жыл келгени турат. Урматтуу кесиптештер, жаңы жыл ак тилектин, аруу ниеттин, ынтымактын, тилектештиктин жылы болооруна ишенели. Жаңы жыл эл жерибизге береке, пайыз, молчулук, токчулук, ынтымак, ден соолук алып келген ак жолтой ийгиликтердин жылы болоорун күтөлү. Келе жаткан жыл сиздерге бакыты таалай, үй бүлөңүздөргө тынччылык, аманчылык алып келсин. Жаңы жыл көптөгөн жагымдуу окуяларга жана бактылуу көз ирмемдерге бай болсун. Окуткан балдарыбыз аман эсен, акылдуу, ыймандуу болуп, окуудагы чоң ийгиликтерге жетишсин. Келечекте кыргыз элинин керегине жараган кыз уулдардан болуусуна тилектешпиз. Жаңы жыл силерге жомоктогудай жакшылыктарды алып келсин. Ойлогон жакшынакай иштериңер, максаттарыңар, тилектериңер орундалсын. Кесиптештериңиздер сизди дайым колдоп турсун, ишиңиз ар дайым кубаныч тартууласын. Аркалаган ишиңиздердин мээнетин көрүп, өзүңүздөрдүн барандуу салымыңыздарды мамлекетибиздин өнүгүүсү жана элибиздин тынчтыгы үчүн кошо бериңиздер. Элибизде, сүйүктүү Кыргызстаныбызда тынчтык, молчулук, достук орносун. Жаңы жылыңыздар менен! Жаңы жылда жаңы бакыт каалайбыз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.